Салам, достор! Пайдалуу кеңеш, мүмкүн билгендериңиздер болсо керек. Эгер билгениңиздер болсо, үн чыкпай өтүп кете берсеңиздер болот. Бул билбегендер үчүн маалымат. Ушундай Тефаль, кадимки чай ичкен Тефаль. Бул жакта күндө суу кайнатканда, өзүңүздөр билесиздер, ичи ак болуп калат да. Дал ушул чайникке ушундай кадимки сода эки кашык салып туруп, азыр кайнатабыз, андан соң жыйынтыгын көрсөтөм. Эми суу куюп, кадимкидей чай кайнаткандай эле кайнатып алабыз. Мынакей, достор, бир соданы салып туруп, бир сууга кайнатып алдык, жапжаңы болуп калды. Сиздер дагы ушинтип тефальдарыңыздарды тазалап алсаңыздар болот. Мына ырчы болуп кеткенби?